Эмеге, аптекага барып келиш керек болуп атат. Сен барып келсең, жакшы болот эле. Мен өзүм барайын десем, орус экен. Эмне деген грипп болуп атам. Башым ооруп атат, таблетка дагы эме кылып атам, унутуп атам. Азыр үйрөнөйүнбү анда? Барып эмне деп сурайм ошондо? Больница голова дейм да, башым ооруп атат дегенде. Больница голова, иди сюда, таблетка десем, түшүнөт да, туура. Таблетка бер дегеним да. Иди сюда, таблетка. Азыр башым айланып кусуп атам да, ошону эмне деп айтышымды билбей атам. Ошондо эмне дейм? Голова землетрясение дейм да, голова землетрясение, кусуп атам дегенде эмне дейм? Рот Ысык Көл деймби же рот иди сюда, вода деймби? Ошондо кусуп атам дегеним да, түшүнөт ошондо. Иши ошентип айтып туруп эле эме десем болот да, дайте таблетка десем эле болот да. Землетрясение, голова, рот иди сюда, вода да, голова больница деп, башым ооруп атат дегеним да. Ошентсем түшүнүшөт да, туурабы өздөрү? Жок, иди сюда голова, иди сюда голова больница деп айтсаң, ошондо туура болот болуш керек. Таблетка дайте деп айтат да, дайте таблетка деп айтчы. Анан башым айланып атат дегенди ошентип эле айтат, землетрясение, голова деп айт. Анан кусуп атам дегенди антип айтпаса керек. Эй, кусуп атамды ыак деп кой, ошондо туура болот да, түшүнөт да ошондо. Анан дайте таблетка десең, берет да өзү ыак дегениңден кийин.